президент Садыр Жапаров та кумтор боюнча түзүлгөн кырдаалды логикалык жыйынтыкка чыгаруу үчүн саясий эрк жетиштүү болушу керек. Бул тууралуу Конституциялык соттун вице-спикери, кумтор жана бир катар китептердин автору жана юрист Кубанычбек Исабеков билдирди. Анын айтымында мамлекет башчысынын башка варианттары болушу мүмкүн эмес. Анын үстүнө элдин мындай колдоосу менен анын азыр башка жолу жок. Ал дагы кумтордун аркасы менен бийликке келген. Кандай болгон күндө да азыр артка кайтуу олуттуу жоготууларга, анын ичинде Жапаровдун өзүнө да зыян келтирүүнү билдирет. Биринчиден бул элдин ишеними, экинчиден өлкө өзүнүн жүзүн жана имиджин жоготот. Үчүнчүдөн бул өлкөнүн инвестициялык жагымдуулугуна сокку урат, деди Исабеков. Адвокат президентке мурда берген сунушун кайра эстеди. Мен кайрадан Кыргызстан кантип мурдагыдай центрадан кетиши керектигин сунуштайм. Анын үстүнө буга жетиштүү себептер бар. Мен буга чейин экономика министри Акылбек Жапаров менен жолугуп, ага бардык аргументтерди келтиргем. Ал мага президентке бул фактылардын баарын кагазга түшүрүүмдү айтты. Бирок азырынча эч кандай жооп ала элекмин, деди ал.